Болуп кетиш деген ушу да, Жигар. Межгород дейт го. 5600 дейт. Калужская область дейт. Ойло. Калужская область дейт. Ассаламу алейкум, туугандар. Кандайсыңар? Яндекс заказ бердиңер беле? Москвадан. Москвадан Яндексте иштеп көрөбүз, туугандар. Ассаламу алейкум. Кудай буюрса, бүгүн Москва шаарында ушул Яндексте маленький кузов иштейбиз, туугандар. Бүгүн, Кудай буюрса, канчасы болуп калды? 22. 22. 22 июль 2025 жыл. Акелердин жүктөрүн ташыйбыз, буюрса. Буюрса, эки грузчик менен, э? Конечно. Эки грузчик менен Москвадан маленький С кузов иштеп көрөбүз, туугандар. Газбы? Кеттикпи? Андан азыр кеттик, туугандар. Буюрса, бүгүн саат 8де баштайбыз дедик эле, бул мага келгичи бул кыйын. Биринчи заказды алып, аны жеткирип, экинчи заказды алып алыптыр уже. Анда эмесе кеттик, туугандар, экинчи заказын алып барып берели. Дальше улантабыз. Клиент кайра кайра чалып атат дейт. Мени эл алып кетти да мени. Я бисмилла. Кеттикпи? Кеттик. Ременди так. Силер менен ким? Ассаламу алейкум, Эрназаров Деля го. Эрназаров Деля. Мында өзүнчө YouTube каналы бар. Өзүнчө бул да блогер. Жок, мен өзүм блогер дебейм. Мен деле. Сен деле. Жөн эле YouTube'га видео тартабыз. Зериккенде. Азыр бул бизде, туугандар, экинчи заказ да. Бул мага келгече бир заказды таштап, экинчи заказды алып алыптыр. Өзү негизи план мындай болгон. Планды айтып бар. 7де туруп, 7де туруп. 8де келишим керек эле. Ошо да. Сен алыс жашайсың да менденчи. Саат Пустой келбейин деп. Пустой келбейин деп, кой, по делам ды бассам, жөнөкөйдө 7де заказ жок, э. Чынында. Азыр бердиби? Эртең менен бастым по делам ды Люберцага, Химкиде. Бир заказ берди, наличка. Центрге келдим, центрден бул жака сага жарым саат көрсөттү. Уруп келе калам деп, ал жактан чыксам, дагы бир заказ берди. Бүгүн буюрса иштейбиз, туугандар. Кана. Акча бир болот деген бизде. Буюрса. Яндекстин атасы келди деп албаймынбы? Ой, да. Так. Мынакей, туугандар, бир заказ менен уже бул 1117 сом иштеп коюптур. Экинчи заказды алып баратабыз. Экинчи заказ Баргандан көрсөтөсүң. Барганда көрсөтөлү. Ага чейин көрсөтпөйбү? Так, башка күндөр канчадан иштеп аткансың? Эй, 12 000 иштеп аткансыңбы эми могу күнү? Ошол күнү Жети заказ. 6-7ге чейин эле иштеп атам өзү. Так, 12 000 иштептир бул бала. Азыр эми биринчи заказ 1117 сом болуптур. Ишти канчада баштадың, канчада чыктың, кана? Карап коелу саатты. Заказым канчада алдым? 7:30да алдым, канча саатта алып келдим? Ооба, 7:33тө жумушту баштап турбуз, туугандар. Ушул эле сменаны улап кете берели. Эй! Опа! Деп тур. Ассаламу алейкум. Кыргызстанда мекендештер, менин коллегаларым, менин көрүүчүлөрүм, колдоочуларым, кандайсыздар? Ошондой эле силерге жарнама. Кыргызстандан эң жакшы таксопарк издесеңер, Кыргызстанда иштесеңер, мен силерге могу эксперт таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Бул эксперт таксопаркы айдоочуларга болгон мүмкүнчүлүктү түзгөн, туугандар. Ошондой эле жакшы жакшы шарттар менен эксперт таксопаркы 24 саат 7 күн техподдержка берет, туугандар. Ошондой эле бонустар каралган. Досуңарды алып келип кошсоңор, сиздерге 1000 сом балансыңарга кошуп берет, туугандар. Любой тарифте кошосуз, туугандар. Экономбу, грузовойбу, маленький кузов, комфорт, комфорт плюс, бизнес, любойун кошобуз. Келгиле, чогуу иштешели, туугандар. Эксперт менен чогуу иштешели, туугандар. Чырайы жарык, келишкен сулуу, көксөм бир камбай, көңүлүмдө жай, ойлорумда сен аман болгун дейм, ажарыңа мен арбалып келем, таңшандырган ай, таластык кыз ай, суктандырган ай, сулуу кызым ай, аяламдан ай, ай, жаралгандан ай, сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Шамчырактай сен күйүп өчпөгөн, болгонум сизге арна күтөйүн, ак сүйүмдө сен аман болгун дейм, ажарыңа мен арбалып келем, таңшандырган ай, таластык кыз ай, суктандырган ай, сулуу кызым ай, аяламдан ай, ай, жаралгандан ай, сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Все, Жигар. Башта. Ач мына сумкаларды. Баардыгын бир аздан окшойсуң. Мындай иш төгүлүп мөгүлүп, блядь. Жүктөшү өзү эме кылып берди, жүктөп беришти өздөрү. Бул жактан кетен окшойт. Кеттикпи? Давай, завершить этчи. Канчага келдик, ошону айт, ошо кызык мага. Өзү негизи бир саатта эле келип атат да. Сен да. Мага бардың, мына аны эсептеп эле кой, акчасын айт. 2997 рубль, почти 3000 рубль. Өтө сонун го, э? Мына кара. Болбосо. Люберцага болбосо түп түз бир саатта келет эле. Так, линия чыгып койдуң? Конечно, эки грузчикти да жаап күйүппү? Саат 11ден 12. Кеттик, Москва тарапка айдай берели секин. Так, комиссияны бир көрсөтөйүнчү, айланайын. 702 рубль дейт го. Ошончалык болуп туруп, э? 20,44%. НДС, комиссия партнера, парктыкы 3% экен, э. Ошол менен эки заказ менен 3412 рубль иштептирбиз. Кайсы жактан келдик, э? Ушул жактан. Эки грузчик күйгүздүң, э? Давай энди шыңгыратып заказды бер эми. А мына жерден береби десем? Бериш керек, берсин, эй, айт, эй, бүгүн видео тартып атабыз деп. Сен айт, сен мен Яндекстин атасы келди деп. Буюрса, түшөт заказ. Онда айылдабыз, туугандар, Москваны көздөй айдай берели. Экинчи заказ. Экинчи эмес, Жигар, үчүнчү. Үчүнчү заказ, үч грузчик, эки грузчик менен. Таң калган, тил айланбай калды го. Же, мына питанияны берип аттык эле да, жестко берип аттык эле, полный жак Макдональдс болуп кетти эле. Жайнап кетти го. Бешинчи этаж, лифт жок дейт. Койчу, ай, жүрөк түшүрөсүң го. Беш этаж, лифт жок. Может, не надо? Может, не надо? Надо, надо, надо пахать, надо работать дейт. Бирок мына эле жакын эле жер экен, э? Жакын бекен, а? Уже чарчап калдым, Жигер. Буяктан эшиктен алып чыккыча элеби? Бешинчи этаждабыз. Бул мондай коробкадан сегиз коробка экен. Сегиз коробканы азыр могу эшиктен бери алып келгенче эле чарчап калдык. Азыр эми бешинчи этажга алып түшүш керекпиз. Бешинчи этаждан биринчи этажга. Ух, кана машина? Машина мага айдап чыкпайсыңбы? Аш чекчейип турушум. Кеттик, э? Так, ташыдык. Төрт төрттөн ташыйбыз да. Канча экен вообще? Сегиз да. Болду анда. Төрт төрт. Төрт жол чыгып түштү элестетер да, Жигер. Чыкканың, пустой чыкканың жаман экен. Давай. Төртөөнү алып түшөм да. Эй. Сегиз. Тердеп кеттик, э? Фигураң болбойт го. Катып калыпмын го. Эй. Ух. Болбой калып, туугандар. Бешинчи этаждан бери алып чыгып. Эркекче кыйналып кеттик да. Болду экен. Канча, бир 30 килограмм чыгабы эмне? 30 килограмм дагы. Жаман кыйын экен. Кетти, Жигер. Канча минут экенбиз? Бастыңбы? Жарым саат 17. 17, жарым саат. Бас. Тер агып тур го, Жигер, тер. Тер болбой калды. Тер эле агат. Видеодон ачты оңой эмес. Төртүнчү этаж дейт го. Кайра төртүнчү этажбы? Ооба да. Туй. Кайта лифт бар экен. Лифт бар экен, э, жакшы. Мына лифтте четвертый этаж дейт. Бар экен. Кеттикпи, Жигер? Ой, пулу, мына акчасы. 2504 сомго кыйналып атпыз. Эми жарым саатта. Жарым саат. Бирок азыраак болуп койду, а? Айдай берчи кылып. Азыраак болуп койду дедим. Туугандар, мекендештер, эгерде сиздерге ГАИ жактан жардам керек болсо, анда мен силерге могул өзүбүздүн байкелерди сунуштап кетмекчимин. Бул өзүбүздүн байкелер ишеничтүү кыргыз эле байкелерибиз, туугандар. ГАИ жактан машинаны оформить этем десеңиздер, же болбосо транзит номер алып Кыргызстанга машинаңарды салам десеңиздер, жардам берет. Ошондой эле право алам десеңер, же болбосо. Праваны алмаштырам десеңиздер, праваны нөлдөн баштап алып берет и праваны алмаштырып берет, туугандар. Ошол ГАИ жактан любой жардамды берет, туугандар. Ошо машинага керектүү документтердин баарын бүтүрөт, страховка жасайт, техосмотр жасайт, ошо болсо бүт эле кылат да. Колунан келишинче, баардык мүмкүн болушунча жардам берет, туугандар, ишеничтүү, кепилдиги менен. Ошондой эле жардам берип аткан маалда силер менен чогуу чуркайт, чогуу кирип чыгат, до конца, аягына чейин туруп, силердин жумушуңар бүткөндөн кийин гана акчасын алат, туугандар. Ага чейин бир тыйын албайт. Ошол, туугандар, ушул номерлерге кайрылгыла, өзүбүздүн байкелер, баардыгы кепилдиги менен берилет. Таштай турган точкабызга келдик. Мобу эшикке киргизет экенбиз, төртүнчү этажга. Анда эмесе ташып баштайлы. Заказ завершить кылалы. 6 мүнөт платное ожидание кошулуп калыптыр. Подтвердить. 2658 рубль. Нормально. Алып кирип чыктык. Дальше заказды. Ысыганда муздактан бердирели. Берели. Бастырайлы 100 граммдан. Дальше заказ күтөбүз анда. Үч заказ менен, туугандар, 5448 рубль иштеп турабыз. Саат 1ден 8 мүнөт өттү. Дальше заказды күтөлү анда. Заказ түштү деп алды. Жок, Яндекс. Эки порт жатат. Заказ жок, отурушат алар. Короче, эки грузчик менен С кузов дейт, 46 мүнөт дейт, кеттик. 46 мүнөткөбү? Ооба. 46 мүнөт общий эме. Барып алып эме кылышыбыз. Заказ жок, заказ жок дейсиң, жигари. Жаман көчкө, кеч келип, саат 1ден 51 мүнөт өттү. 1 саат болуп кетти да почти. Ооба, жана канча саат? Кеттикпи? Айда. Заказыбызга келдик. Проспект Мирадан кирип атабыз. Айда, түп түз эле коюп кой. Жок, түз эле коюп коер, без разницы. Багажнигин ачып койгонбуз. Штраф билинип калбайлы деп. Доставка керек болсо айта бересиң, чала берсең. А бул заказыбызды 12 километр 25 мүнөт аралык алып барат экенбиз, туугандар. Күн жаман ысып кетти, ай. А, несколько жана эртең менен суук жемпир алып алдым эле да. Айтпа. Айнек ташчы, жигер. Кеттик анда, туугандар. Жарым сааттык заказ экен. Эки грузчик менен. Көрдүңүздөр. Бир кичинекей столду жүктөдүк. Азыр ошол столдун акчасы чыгып калат эми доставка. Стол канча турат? И, давай, башта. Опа! Так, таштап чыктык заказ, туугандар. Завершить басалы. 2484 рубль. Жакшы эле, жарым саатта келдик да. Нормально. 2ден 45 мүнөт өттү. Кийинки заказды эми Канча мүнөт берет экен, а? Күтөлүчү. Таза бизге калганы 1901 рубль калыптыр. 54 тыйыны менен, а? Так, канча убакыт кетти? 36 мүнөт дейт. 12 километр. Все, пойдет. Следующий заказ. Күтөбүз. Коюм. Дай деп коюм. Махалай махалай эле. Каалаганын кылчы. Махалай махалай бир бала десең заказ түшөт эле. Же мындай мындай ахалай, махалай, махалай. Жок го. Аз берет. И, Болуп кетиш деген ушу да, жигер. Межгород дейт го. 5600 дейт. Калужская область дейт. дейт. Калужская область дейт. 2 саат. 5682-ге. 2 Барабы саат. барбайбызбы? Көрүп келелиби? Кеттикпи? Бас. Газ эми. Только вперед! Жиги, полный газ го. Жок, без грузчик, э? Не дейт? Там будет не дейт? Покров Сергия дейби? Отмена. Ты чё? Сүйүнтүп койду да десечи. Канча иштедик эле? 7000 дейт. 7350. Бергенди алабыз, туурабы? Конечно. Давай, бер, давай, давай. Конечно, ошол экен да. Калушка. Калушка дейт. 5600. Мына кара, обратно дейт, если включает обратно, 2872 дейт, 5685 алабыз да, жигер. Отурганда эмне иштеш керек, жигер. Дагы отмена кылбаса. Ходынский бульвар жана Ходынский бульвар болчу. Ооба, ошондой болчу. Ой, Проспект Мира болчу ал. А, жок. Бул жанагы заказ дейт, отменаны карабайсыңбы? Такта. Мына. А, Ходынская тенниста, Ходынский бульвар дейт. Обнинск жака барабыз. Мына дагы отмена болуп кетпейби экен деп атпаймынбы мен. Включает обратную сторону дейт, 2800 дейт. Если заказ бербей кала турган болсо, обратно пути. Блин. Кана, кана, мынакей. Кеттикпи, газбы, жигер, же бир чалып алайынбы буга? Чалдык сөзүң, 2 саат 20 мүнөт. 130 километр дейт. Нормальный, бирок туда обратно 200 болот да. Эмне кылдык? Кылдык эмес, уже кылдык биз кыла турган нерсени. Чалып кой дагы, отмена алып салбасын. Чалайынчы, будет же айдай береличи ошол жака. Айдай бербей. Чынбы? Жанатан бери заказ берип, эмне таппадыбы? Кеттик анда, туугандар. Кечээ күнү эле Обнинск жака бардым эле, бүгүн дагы Обнинск жака барат экенбиз. Поехали анда, только газ. Кайда калды? Жолдо турабыз да, кайда турат элек? Айда, артка экен. Өтө сонун ответ болду го. Церковко кеттик дейт, туугандар. Алардын баары эмне экен? Экипировка эле. Короче, билесиң да, жигар, эмне болгон? Безгрузчик заказ кылган, сүйлөштүм, 500 сомдон 1000 сом бере турган. 1000 сом деп калат, э? Ооба. Болду, а то биз өзүбүз жардам бердик да, бирок жеңил эле нерселер экен. Мына канча убакыт? 140 километр, 2 саат, 2,5 саат почти. Айда. Платный менен урайлыбы? Бесплатный менен жер. Кеттик, туугандар. Саат канча болуп калды? 2:24, 3:24. Muhabbat ne desang ko'ngil ardog'im, ishqning ko'chasida qizil yanog'im, she'r yozay desam goh titrar barmog'im, seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Ғашықтардың мерекесін тойладым, ғашық болып қалғаным мен ойладым, мен осылай жүрегіммен ойнадым, сені жақсы көріп қалдым, махаббат. Ақылымдан адаштырған кім деймін, кім деймін, жүрегіңді жылытпасаң гүлбөймүн, гүлбөймүн, мени жакшы көрөсүңбү, билбеймин, билбеймин, сени жакшы көрүп калдым, махаббат. Так, заказды алып келип бердик, туугандар. Заезд кылалы. Полученный по карте 4045 плюс бонус 1733 рубль дейт. Общий 5778 рубль. Поехали. Заказ недоступно. Потому что бул жерде иштебейт экен да тариф грузовой. Жаман болду анда. Ылдыйраак айдайлы анда. Калужская областтан обратно кетип атабыз. А, жигер? Акча жок, заказ жок. Заказ жок, акча жок болуп атат. Короче, биз фонтанный ошибка кылып бериппиз да бир жерденчи. Подробно Асанов айтып берет анан. Өзүң айткан. Короче, заказ алып атканда, а скриншотту мына жерге коюп коебуз, а. Заказ алып атканда обратный путь биз Межгород деп заказ алганбыз. Туурабы, жигер? Межгород алганда обратный путька төлөп берем деп 2800 көрсөткөн бизге. Кылыш керек эле туп-туура. Ошол жерде кызып күтүш керек экен. Ооба. Көрсө 1 саат күтүш керек экен да. Биз аны билбей эле уже обратно кете бердик да. Келе бердик Москва тарапкачы. Эгер ошол жерде күткөнүбүздө, жигер, а? Бизге 2800 плюс нормальный болот эле да. Биз күтпөй койдук да, заказ недоступен деп чыгып калды. Ошого биз баса бердик да секин. Болбосо, а так нормальный болмок экен, а 2800 алып келе бермек экенбиз. Ошон үчүн ким грузовойдо иштесе, ошону билип алгыла. Межгород деген заказ ала турган болсоңор, ал межгороддун эмне баргандан кийин заказ жок болсо да, бир саат сөзсүз ошол городдо туруш керек экен. Ошол городдо турсаң, анан ошону бонус кылып 2800дү берет экен. А так жок, ооба. Короче, жамгыр да жаап келди, саат да 7:30 болуп калды. По деламды бастык. Каяка? Чайканага. Чайканага. Ким күтүп атат бизди аякта? Грузовойдун эмеси, атасы. Жакшы бир братан күтүп атат. Ошол жака кеттик биз, болду. Мына, по деламды бастык. Берсе берди, бербесе жок ай. Чынбы, досум? Кете берели. Туугандар, Москвадан документ жактан жардам керек болсо, анда могу номерлерге кайрылсаңыздар болот. Документ жактан болгондо эмне, могу полис, взрослый детский полис жасап берет туугандар. Могу больницаларга, поликлиникага прикрепление болом десеңер, мындай прикрепление болсоңор, бир поликлиникагачы бекер көрүнөсүңөр, бир жылга берилет. Ошондой эле СНИЛС, трудовой договор, ИНН, ДМС, ошого майда чүйдө документтерди жасайт туугандар. Баардыгы оригинал, ишеничтүү туугандар. Ошого ушул номерлерге жазсаңар, болушунча жардам берет. Трудовой договор менен силер регистрация узартсаңар болот, реестрден чыксаңар болот туугандар, гарантиясы менен. Ушул номерге жазгыла, кайрылгыла. Нормально эмне? Нормально. Туугандар, ошо менен биздин жумуш, бүгүнкү жумуш бүттү. Саат почти 10:30 болуп калды. Чайканага келип, чай пай ичип эми чыктык. Жанагы эле беш заказ боюнча беш заказ менен 11 774 рубль иштептирбиз. Бул эки грузчик менен болуп иштедик да. Ошол туугандар, бүгүнкү болгон жумуш ушундай болду. Буюрса, мен эртең дагы тартканга аракет кылабыз. Эми мен азыр регистрациям жок, жөн эле жардамчы, экинчи грузчик болуп жүрөм да. Ошого Бездельникмин деген. Бездельникмин. Ошого экинчи грузчик болуп чыгып, ошентип видео тартып жүрөбүз туугандар. Анан бул жака келгенде кантип келдиң, жанагы QR код, мр код толтурдуңбу, через госуслугу бирдеке толтурдуңбу деп сурашып атат. Ошого жооп берип кетейинчи. Билет алдым, сразу учуп келдим, эчтеке кылган жокмун. Жанагы 30уна чейин ушундай через госуслуги бирдемени толтур, цель приезда, ана мына деген нерселер сурап атты эле го. Ооба. Анын эчтекесин кылган жокмун. Сураган жок сенден, а? Жок, эчтеке. Сен канчасы келдиң? 19унда келдим. 19унда келдиң. Уже 19 күн өткөндө дагы уже сенден сурап алыптыр, а, келгениңди. Жөн эле «Здравствуйте» деди, «Как вас зовут?» деди. Менин паспортумду алып, «Айтмырза» дедим. «Зачем вы приехали?» деди. «Работать» дедим, болду, башка эчтеке деген жок. Чемоданымды алып, сүйрөгөн бойдон чыгып кеттим ошол. Короче, андай тема жок деген, короче, пока андай нерсе жок. Эчтеке сураган жок. Отпечатка алды эми, ал баарын эле алып аткан, мурда деле алып аткандан да. Ошол, эч кандай көйгөй жок. Билет аласыңар, түп түз келе бересиңер туугандар, башка проблема жок. Только иштеш керек эми, иштейбиз буюрса. Ооба. Ассалам алейкум анда, туугандар. Баарыңыздарга ассалам алейкум. Жакшы жүргүлө, тынч жүргүлө. Буюрса, Москвадагы жаңылыктардан, видеолордон тартып чыгарып турабыз туугандар. Каттала элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, лайктан, комментарийден жазып туруп.